Саламатсыздарбы ардактуу теле көрүүчүлөр. Балдарыңыздарды ар дайым эрте менен көнүгү жасатыңыздар. Спорт бул балдардын жаркын келечеги жана жакшы адам болушуна, түптөлүшүнө жардам берет. Анда эмесе биринчи биз денебизди кызытып алып, чуркоодон баштайбыз. Балдар, кеттик. Каптан. Бол буруп. Чине беш жол, сыртта беш жол, жашлап сынтабыз. Жашы секиргенче. Дәсте. Денебизди кызытып алдык балдар гана биринчи моюнубуздан баштайбыз. Беш жол оңго, беш жол солго айландырабыз жакшылап. Муундарга өтөбүз, билектерди кызытабыз. Эми секирип туруп чыкалактарды кызытабыз, секирип, жеңил жеңил секирип, кыржок кошобуз. Ичине сыртына бештен иштейбиз. Эми балдар, колубузду жан башыбызга койдук. Жан башыбызды кызытабыз, беш жолу оң жакка айландырабыз. Беш жолу сол жакка жакшылап кызыттык. Жакшылап, жакшылап айландыргылап. Чыйри. Оң жакка, сол жакка. Кийинки көнүгү колубузду тизебизге коебуз, тизебизди кызытабыз, шашкаларды ичине карап беш жолу ылдыйраак ылдыйраак отурабыз, сыртка беш жолу иштейбиз. Эми балдар, колубузду бири бирине киргизебиз, билегибиз менен кызыл ашыкты бутубузду ысытабыз. Айландырабыз бештен оң жакка, сол жакка оң путту коюп. Ушул эле тапшырма, сол путку өтөбүз, сол бутубузду кызытабыз, кызыл ашыгыбызды. Улакке болду, разминкабыз соңуна чыкты. Эми өзүбүздү ойгот 10 жолу кыртырып өйдөгө секиребиз. Мынакей ардактуу теле көрүүчүлөр, разминкабыз да соңуна чыкты. Ар дайым балдарыңыздар маштырып жүрүңүздөр. Спорт бул жаркын келечек жана сергек жашоо.